Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Мына азыр келдик жолдо. Кечээ чыгарылган Санчонун кыздары, кулундары Тилек Аканбаевден чыкты эле. Бар жогу сатылыптыр кулундар дагы, анан дагы бир эки тай камалып турат эле, ошолор дагы тегиз сатылды дейт. Ошол, достор, колдоп, жакшы ой пикир калтыргандарга Алла ыраазы болсун. Мына негизи эле жакшы чыгарылыш болду, төкпөй чачпай баарын атап өттү. Мына эми азыр ыраазычылыгын билдирди: «Жантөрө иним, рахмат, ишиңе ийгилик, баарын саттым, менин видеому өчүрүп кой», — деди эле. Эми бул чыкты, өчүрө албайм дедим, эртеңки күнү тарыхта эми калды да бул сөздөр. Комментарийсин өчүрүп коеюн дедим, калганы тура берсин десем, «А, макул, иним», — деди. Мына андан алган Санчону дагы саттым, кудай буюрса. Ошо бар жогу сүйлөшүү жолу менен, ар ким ар кандай жол менен чечишет бул сооданычы. А мен ушул буюрса Санчого эки үйүр алып бере турган болдум. Ошо саткан адамга ал макулдугун берип, карап бере турган болду. Ушундай договор менен саттым ошол. Анан мына Жергеталдан Калыстын атын тарттым. Калыстын атын шашылыш экен эле, монтаждаганы колум тийбеди, достор. Ошол жактан келип атып эле басып койгом, кандай тартылса ошондой, номери дагы жок, ошого туура түшүнөсүздөр. Номерин описанияга жазып койдум, видеонун өзүндө жок номери. Мына 350 000 деп дагы чыккан экен, 250 000ге баа болгон экен, анан ага бербеген экен. Кыскасы, ишеничтүү, улагы таамай ат экен. Ошо кимде ким улак чабам деген болсо, ошол атты көргүлө, сунуштайм. Даяр ат экен, бою 1,55. Ошол, достор, көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Анан айта кетчү сөз, эртең Ноокендин Кара Булагында аламан торпок улак болуп өтөт, ошого келиңиздер. Анан кийин 24-үндө Калмакырчында менин бөлөлөрүм улак берип атат, буюрса. Өтө жакшы улак экен, чоң улак экен, тек гана акчалай сайылат экен, 700 000 акчалай сыйлыгы бар экен. 5000ден, 10 000ден, 20 000ден, 100 000ден дагы коем деди. Эми бул жагын барганда көрөбүз, достор. Ошол ар бирибизге атабызга атап той берген, улдарыбызга элден бата алып берген насип кылсын. Тойлордо көрүшөлү.